Саламатсыңарбы, балдар! Маанайыңар кандай? Сабакты баштаардан мурда келгиле, бир жылмайып алалы. Анда эмесе, бүгүнкү адабий окуу сабагында сабактын темасы «Сот болгон коён». Тамсил. Сабактын максаты: тамсилди окуп, мазмунун түшүнөбүз, өз алдыбызча ой жүгүртүүгө, оюбузду эркин тагайтууга көнүгөбүз, калыс боорукер сыяктуу адамдык жакшы сапаттарды алууга үйрөнөбүз. Айласыз ай талаада ач карышкыр, жортсо да жолу болбой ач калыптыр. Тамтаңдап тамак издеп ачкалыктан, токойго үмүт менен ал барыптыр. Убара уруна албай бир да жанга, жер шимшип токтой калат анда-санда. Бир кезде күп деп байкуш түшүп кетти, атайлап мергенчилер казган аңга. Темселеп ары кетти, бери кетти, тырмышты, түйшүк тартты, азап чекти. Карышкыр кара жанын карч урса да, булаңдан чыкпасына көзү жетти. Демейде деми бийик эр кашабаң, азыр ал аша кетти намысынан. Тиштенип, чымырканып ал каткырды: «Келгиле, эл-журт барбы, берчү жардам!» Токойдо жалгыз кулжа бара жаткан, үндү угуп, эмне экен деп келди чапчаң. Ошондо карышкырдын айткан сөзү: «Унутпайм эмгегиңди алып чыксаң». Турду да берки аркыны ойлоп мурда, жакшылык кылсамбы деп бул кургурга. Эңкейип карышкырга карады да: «Чыгарсам жебейсиңби?» – деди кулжа. Карышкыр жанын сабап көп карганды: «Сени жесем, бетимде кызыл барбы?» – дегенде, бою жибип кулжа досу кол сунуп, аны аңдан тартып алды. Жай алып, жаны тынчып эркиндикте, кубанып, ой кыдырып турду биртке. Кулжанын таттуу этин эстей калып, мындай деп сөз баштады Карайтике: «Качандыр кайрылышат жакын жолдош. Сага мен ыраазымын, кулжа дос. Сен токсуң, мен ачкамын ээн жерде. Мындайда түшүнбөсөң жакшы болбос». Кумсарып анда кулжа мындай деди: «Өлүмдөн эптеп алып чыктым сени. Антыңды анда жатып айттың эле, эсиңде, досум, анын барбы деги?» Карышкыр анда мынтип баштады кеп: «Ант бердим жебеймин деп, айтканым эп. Бирок да кантип эми сага тийбейм? Оокатым өмүр бою жегеним эт». Ошондо бир сур коён узун кулак туурадан бара жаткан шаша чуркап токтотту тигил экөө тең кыйкырып, чатакка калыс бол деп акыл сурап. Арызын угуп көрүп экөөнүн тең, сот коён калыс болду мындай деген: «Силердин айтканыңар баары туура. Бирок да жалган сөзгө аз ишенем. Көрөйүн анык өзүн көзүм менен». Уккан соң соттун көзүн кантип турат? Карышкыр аңга карай түштү кулап. «Кана эми, адатыңча тартып ал», – деп кулжага куу тырмактуу колун сунат. Турду да мындай деди адилет сот: «Карышкыр, карыш эми, алкың токтот. Териңди келип мерген сыйрып алсын. Сендейге мындан башка айтарым жок». Азамат адилет сот дилден кулак жүргүздү канычерге катуу сурак. Ээрчитип кулжа досун алып кетти эркинде ыр ырдашып, жыргап, куунап.